Саламатсыздарбы? Бүгүнкү ушул онлайн жолугушуубузда бизде эки эксперт катышып атат. Бул биринчиси Назгүл Алдашева, Бишкектеги Тынчтык жана өнүгүү институтунун проект координатору. Дагы Нурлан Абдраимов, бул Таластагы Диланар өкмөттүк эмес уюмунун директору. Анда бүгүнкү иш-чара бул Синергия KG21 Чакан долбоордун алкагында өтүп жатат. Бул иш-чарада биз ушул эксперттерден региондон тышкары, бирок республикадагы эксперттерден алардын ойлорун билгибиз келет. Ушул айыл өкмөттөр менен элдин арасында кантип карым-катнашты ачык жана тыгыз орнотуш үчүн кандай иш-чараларды же кандай ойлорду сунушка аласыңар, ошону талкуулайбыз. Анда баштасак, бул биринчи суроо жергиликтүү элдин айыл өкмөттөр менен болгон ишенимин кантип арттырыш керек? Силердин оюңар кандай? Кимден баштасак? Мейли, айтып коеюн, Эркин. Нурлан. Аябай жакшы суроолор берип атасыңар. Негизи ушул проект айыл өкмөттөрү өнүктүргөн проекттер Кыргызстандын тарыхынан көп болгон да, чынында. Анан кийин негедир кээ бир учурларда максатына жеткен жок. Себептен да азыр жаңы технологиялар өнүгүп, көбүнчө мынакей интернет технологиялар өнүгүп атат да. Кандай өнүгүү жөнүндө айтсак болот, эгерде айыл өкмөттө кээ бир алыс район айыл өкмөттөрү интернетке эч кандай кошулганга мүмкүнчүлүктөрү жок да. Азыр болсо маалыматтар мурункудай эмес, газетага берип же телевиденияга берип, элдер аяктан маалымат албайт. Мына көбүнчө социалдык тармактардан алып атпайбы? Ошол эле Facebook'та, ошол эле WhatsApp группалардан маалымат аябай тез тарап атат да. Ошондуктан мен ойлойм, азыркы учурда айыл өкмөттөрдө элдин арасында жана медиа сабаттуулук боюнча көп проект же тренингтерди өтүш керек. Бул биринчиден. Экинчиден, ошондой эле бардык айыл өкмөт көрсөткөн кызматтарды цифровизация, цифровой форматта өтүш керек да. Мына биз айтып атабыз мынакей цифровизация деп ыйкырабыз. Бирок ошол эле азыр айыл өкмөткө барсаң, мисалы, бир справка алыш үчүн канча убакыт кетет да? Ал үчүн секретарды күтүш керек. Ал үчүн дагы ал айтат, сен немең карызың жокпу, светке же там жер налог төлөдүңбү деп. Ошондо такайт да. Анан ошол жер налогдун эмесин төлөндү же төлөнбөгөндүгүн маалыматты жанагы бухгалтерский китептерден карайт да. Азыр ошонун баарын эле компьютерден эле карап койсо болмокту. Даже жаран ошол жака барбастан эле үйүнөн отуруп эле ошол маалыматты алса болот да. Эмне ошол жака барып, анан кийин бул мен ойлойм, бул түздөн түз жана коррупцияга алып барат да. Себептен де мисалы азыр банктар талап кылат да, мондай канча малың бар, жериң бар, ошол тууралуу справкалар алып кел дейт да. Эл барса эле анан кийин ошол справкага акча төлөш керек. Ошондой да. Анан ишенимди кантип арттырыш керек? Мынакей ачык, айкын болуш керек айыл өкмөттүн жумушу. Мен ойлойм, ушул какой-то бир сайттен делеме керек эмес, анткени сайттын уже эмеси актуалдыгы жоголуп калды. Азыр сайтка деле эч ким кирбейт. Бирок мындай актуальный эле бир сайттар эле болсо, көп эле сайттар жөн эле для галочки турушат да. Ошондуктан бир жакшы бир айталык, мынакей кичинекей бир айыл өкмөттүн өзүнчө бир баракчасы болсо, ошол эле Facebook'табы, ошол эле бир мессенджерлер болот го. Социалдык тармактар. Анан ошол жака бардык жумушун камтып берсе да, мисалы, быйыл канча каражат түштү, жоксо мына быйылкы бюджетти алар кантип чыгымдарды кайсы тарапка кетти, да? Элдер ошол жактан билип эле, мисалы айыл өкмөткө мынакей баланча эмеден ушунча акча келди эле, каяка кетти деп сурабайт эле. Алар билет эле, но жумуш, моундай акчалар аткарылган, моундай жумуштар бүттү деп.
Бирок мен ойлойм ушунун баардыгын могу через эме цифровизация бүтүш керек да. Анан цифровизация не на бумаге, кандай иш түрүндө болуш керек да. Рахмат. Азыр элдин баары грамотный да, чын. Элдин баары грамотный. Азыр мурункудай болуп эметпейт да. Ар бир кишинин колунда чөнтөгүндө мобилдик телефон бар, смартфондор бар туурабы? Уже интернетом обеспечен, а бирок биздин айыл өкмөттөр ошондой деңгээлде иш алып барбайт да. Баягы эски эле компьютер менен, кагаз ручка менен эле отурушат да. Рахмат, Нурлан. Назгүл. Мен да буга чейинки Нурлан байке тарабынан айткан нерселерге кошулам. Негизинен анан буга кошумча дагы бир эки нерсени айтып коеюн. Вот мен өзүм как бывший депутат городского кеңеша, вот я бы хотела обратить внимание на несколько таких фундаментальных бир немелер бар да. Эмне үчүн ушул ишеним арттыруу и вообще эле ачык айкындуулук боюнча бүт процедуралар мыйзамда бекитилген да. Мисалы үчүн ошол эле сессиялар ачык өтүш керек, баягы каалоочуларга шарттар түзүлүп бериш керек, мисалы үчүн. Же болбосо ошол эле жанагы общественные слушания, бюджетный слушания деген булар баардыгы бар да. Бирок бул жерде мен бир нерсени байкайм, элден дагы ошол суроо талап кызыгуу болуш керек да. Ошол нерсегечи бюджетный слушанияга чын ыхлас менен кызыгып келиш керек. Ал формалдуу түрдө болбош керек. А мен ойлойм, ушу керки учурларда ушул нерселер формалдуу болуп атат. Себеби чындыгында мына жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары баягы бюджеттерин карап көргөндө өздөрүнүн баягы чындыгы өздөрүнүн акчасын бөлүштүрүүдө көлөмү өтө эле аз да. Бул жерде бай фундаменталдуу нерселер чечилиш керек да. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтиш керек. Алар көбүрөөк маселелерди чындыгында өздөрүнүн бюджеттин алкагында, бюджеттин баягы топтогон налогтордун көпчүлүгү аларга баягы дух ступенчатый өтүшүбүз керек деп атпайбы, ошол өтүп, алардын көпчүлүк немелери калыш керек да. Ал жердечи канчалык көп каражат ошол муниципалитеттерде болсо, ошончолук көп эл ошол нерсеге кызыгат да, баягы бөлүштүрүлгөнчө. А так, мисалы үчүн бюджетный слушанияларга келгенде ал мындай незначительный эле суммалар боюнча сөз болот да. Ошондуктан мен ойлойм, баягы эл тарабынан дагы кызыгуу аз болот. Бул биринчи жагы. Экинчи жагы, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары дегенде биз бир эле ошол мисалы үчүн аткаруучу орган, айыл өкмөт же болбосо мэрияларды карабай, конечно, депутатский корпусту карашыбыз керек. Депутатский корпустун баягы качествосы, сапаты канчалык жогору болсо, ошончолук ошолор на самом деле ошолор да эл өкүлчүлүгү ошолор обеспечить этет баягычы. Ошончолук алар ошол ачык айкындуулукту дагы баягы байланышты дагы ишенимди да ошолор аркылуу неме болот да. Ошон үчүн шайлоочунун бул жерде жашоочулардын баягы гражданская ответственность, да, просвещенность деген маселелер чечилсе, ошондо мисалы үчүн ошол мыйзамда жазылган нерселер реалдуу баягы күчүнө кирип иштейт эле деп ойлойм. Анан албетте мен макулмун, баягы азыркы технологиялар бат өнүгүп атат да. Кече эле сайттарды создавать этели деп сайттарды создавать этип бүткүчө эле азыр сайттар не актуальны, азыр через социальные сети. Демек, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары дагы ошого тез ыкчам реагировать этиш керек. Анан местный потенциалды иштетиш керек. Мисалы үчүн ар бир эле мисалы үчүн айыл өкмөт же шаарда блогерлер бар. Ошолор аркылуу алар же айыл өкмөттүн сотрудниктери мисалы үчүн үйрөнүш керек, же болбосо алардын мүмкүнчүлүктөрүн, алардын аудиторияларын пайдаланып, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары өз маалыматын элге жеткизсе болот да. Ошол актуалдуу контентти создавать этип, жана мен кээерки мисалы үчүн немелерге подписанымын, ошондой страничкаларына. Бир аз баягы эскирак эмеде болуп атканы байкалат да. Мындай формалдуу эле ошону опубликовать этип коюш керек дегенчи, аларга деле на самом деле СММди үйрөтүш керек го деп ойлоп калам мен. Ушул маалыматтарын кызыктуу кылып, анан баягы элди тартып ошол нерсегечи кызыктуу маалыматтарды жайгаштырса, ошондо элдин дагы кызыгуусу пайда болот. Рахмат чоң, Назгүл. Азыр могул жерде жакшы ойлор айтылып кетти. Нурлан көбүнчө ошол акыркы технологияларды санариптештирүүгө басым жасап, заманбап талаптарына жооп берген аракеттер жасоо керек деп айтып кетти. Назгүл бул жерде как раз көп тараптуу эки жактан иштеп,
депутатский корпус жана ошол эле мезгилде муну ачык саясат жүргүзүш үчүн жалаң эле веб-сайттарга эмес, ошол эле социалдык топторго дагы көп көңүл буруп, социалдык тармактарга дагы, анан жергиликтүү блогерлердин да потенциалын иштетип иштетиш керек деген сунуштарды айтты. Жакшы, чоң рахмат. Дагы кийинки суроомда ушул айыл өкмөт элге кызмат көрсөтүп келет. Ошол 20дан ашуун кызматтын түрү бар да. Азыр 25-26га жетип калса керек. Ошол кызматтын жарыктандыруу, тазалык жана башка кызматтар. Себеби азыр айыл өкмөт дегенде эле көпчүлүк эл ошо справканы алганга гана алыш керек экен, ошого барабыз деп түшүнүшөт, же болбосо жер маселеси пайда болгондо гана ошо барып айыл өкмөт менен байланыш керек, же болбосо айыл өкмөттөн сураш керек деген эле ойдо калып, анан көпчүлүк мезгилде эл кандай айыл өкмөт кандай кызмат көрсөтөт деп сурап калсак, же болбосо өзү мындай элдин айыл өкмөт көрсөткөн кызматтар боюнча мындай билими азыраак да көпчүлүк жерде. Анан силердин кандай сунуш берет элеңер ушул айыл өкмөттүн элге көргөзгөн кызматын элге мындай кенен таркатып, кенен түшүндүрүш үчүн, сапатын көтөрүш үчүн ошонун силер кандай мындай сунуштар берет элеңер ошол көргөзгөн кызматтардын сапатын көтөрүү үчүн, элге тезирээк жеткириш үчүн, элдин да билимин ошол кызматтар жөнүндө билимди көтөрүш үчүн. Мен айтып коеюнбу биринчи? Мына көрсөтүлгөн кызматтар боюнча эл качан аны жакшы билет, качан гана ошол кызматтарга өз убагында акчасын төлөп турса, ошондо адамдар билет да, эмне үчүн алар айыл өкмөткө төлөп атат. Төлөгөндөн кийин уже элде кызыгуу пайда болот, качествону сурайт. Конечно, бизде мисалы үчүн вот такая проблема да, суу же мисалы үчүн мусор вывоз боюнча. Элде ошол баягы сборлор аябай төмөн, соответственно, в связи с этим, мне кажется, и информированность тоже төмөн, да, эл төлөгөндөн кийин они не понимают, кто эти услуги оказывает, да, аны кимден талап кылыш керек, бул биринчи. Экинчи механизм баягы государственное частное партнерство, частно-муниципальное партнерство деген механизмди иштетиш керек. Ошол эгер жергиликтүү өз алымча башкаруу органдарынын мүмкүнчүлүгү жетпей аткан болсо, канчалык мүмкүнчүлүк болгон сайын ошонун баардыгын аутсорсингке бериш керек да, баягы услугаларчы. Сбор мусора он не может, например, колунан келбейт да ошону уюштуруу. Частный секторго бериш керек, и частный сектор с этим справится, да. То есть вот айыл өкмөт тоже не должен баягы мен 25 услуганын баардыгын өзүм оказать этип, өзүм уюштурушум керек дегенден алыс болуш керек да. Больше нужно доверять частному сектору, предпринимателям. И они, там, где есть деньги, где можно собирать, мне кажется, немелер тезле справиться этет да, бул система коюп алат бизнесчи. Делегировать этиш керек, башка көбүрөөк ишенип, көбүрөөк делегировать этиш керек ошондой нерселерди. Нурлан, мен да айтып коет элем, продолжение ушул вот этой темы. Действительно, мынакей ошол 25 кызмат өтө эле көп да. Ошол мисалы Герка айыл өкмөтүнүн киши да саны да аз, анан кийин бюджети да аз болот да. Герка айыл өкмөттөр алардын бюджети достаточно, бирок ошол баардык кызматты алар толук кандуу аткарбайт. Мисалы азыркы учурда мына Талас областта мындай бир проблема бар да. Мисалы жапай жырткычтарды аттыруу. Да? Негизи айыл өкмөт ошону толук аткарбай жатат. Мына мисалы тоого жакын айылдарда карышкырлар келип, үйлөрүнө даже сарайларына кирип, малдарын жыртып алып кетип атат да, өлтүрүп. Анан буга мисалы местный эмелер, охотниктер нааразы болуп атат, себептен де алар охотага чыгып атат мисалы жырткычтар. Бирок айыл өкмөтү положенный акчасын төлөбөйт. Буну мисалы ошол эле охотничий хозяйстволор менен же болбосо бир какой-то бир частный фирмалар менен келишим түзүп, ошолор түздөн-түз ушул жумушту аткарса болот да. Же болбосо жапайым жана иттер бар го, итти аттыруу. Бул дагы эмеси бар да, ошондой проблема бар. Азыр аябай көбөйүп кетти. Мисалы мусор көбөйүп атпайбы Таластачы? Айылдарда мусор көбөйүп атат. Ал жерде сөзсүз түрдө жапай иттер бар, ошол жакта жапайлаш кароосуз калган иттер көбөйүп кетип атат да. Аларды убагында ким атпаса, жанагындай башка бир какой-то бир эмелерге алып келиши мүмкүн да, коркунуч бар. Бешенствого же болбосо окуучу балдар, кыздарды
иштеп кетет да. Андан кийин жана мынакей мына 2-3 жыл болду өзгөрүүлөрчү байкалып атат да. Мисалы мурун ар бир айылда даже мындай свет чоң проблема болчу да. Азыр Кудайга шүгүр көпчүлүк айыл өкмөттөр мынакей освещение деп коет, уличное освещение. Ошол маселесин чечип атат да өзүнүн деңгээлинде. А мурун ошого даже акча берилбечү да, эч кандай тыйын жок болчу. Азыр анча-мынча детсадтар жумуштарын кайра баштады да, жандандырып. Мисалы кээрки пустующий зданияларды кайра детсадка айландырып, ошол жакта аялдардын аябай көйгөйүн чечип атат да. Аялдар ошондо иштегенге мүмкүнчүлүк алат да, балдарын бала бакчага берип. Мен ойлойм жана делегирование полномочий да, ошолорду мисалы эгерде айыл өкмөт ошол полномочия же болбосо кызматка эмес жок болсо, аны просто башка госорганга же болбосо частный предпринимательдерге берип коюш керек да. Рахмат, Нурлан. Мына 3-чү суроо бул мына айыл өкмөттүн ишине, эл көргөзүп аткан кызматына мына чечим кабыл алуусунда элдин үнүн, элдин катышуусун, граждандардын катышуусун, жарандардын кантип мындай активдештирсе болот, катышуусун жогорулатса болот. Мисалы үчүн көп жерде эл менен эсептешпей же болбосо эптеп эсептешип же болбосо кандай бир иш-чара өткөзүп, даже өткөзбөй да коюп мындай чечим кабыл алган убактар болот да. Ошондо мындай элдин үнүн чоң чечим кабыл алууларда же болбосо айыл өкмөттө бир чечим кабыл алуу процесс болуп атса, ошону элди кантип мындай активдүү катыштырыш керек? Элдин үнүн кантип мындай жеткизип туруш керек убагында? Ошол механизмдер же болбосо сунуштар барбы? Элди кантип кызыктырыш керек айыл өкмөттүн ишине? Негизи бул механизм биздин эмеде мыйзамдарда жазылган да. Мисалы кайсы бир компания келсе, мисалы алтын иштетебиз деген, да? Алар бир нече коомдук угуулар өткөзөт да. А бирок буга чейин бул механизм мындай айкын ачык болгон эмес да. Коомдук угуу булар кагаз түрүндө аткарып, калың катмар эл аны уккан жок да. Эмне деген компания, эмнеге келип атат, кандай жумуш аткарат, ошол жергиликтүү элге кандай пайда болот, кандай угрозалар бар, же кандай бир рисктер бар, бул жөнүндө айтылган эмес да. Анан мен просто жеке оюмда ушул просто биздин мыйзамдарды толук кандуу иштетсе эле, мисалы ошол эле мисалы коомдук угуу жанагындай формалдуу эмес. Назгүл айтты го башында, что керки учурда формалдуу болот. Ооба, толук кандуу ишенем. Анан мисалы ошол эле бюджеттик эмелер, угуулар скучный тема да, түшүнө элеби? Анан кийин ошол эле отчеттор бир 5-6 кагаз да, же болбосо там килейген бир документ, аны ким окуйт? Ошону жалпак тилинде жөнөкөй инфографика деп коет го, ошондой менен диаграммалар менен колдонуп элге жеткизсе болот да. Кызыктуу кылып. Элге жөнөкөй тили менен жеткизсе, эл түшүнөт. Анан кийин жанагындай билбейм канча өзүнүн жана чисто геологический бир терминдер менен жазып коет. Мынча унцияна, мынча бир нерсе деп. Ошол аны бухгалтер отуруп түшүнбөсө, жөнөкөй адамдар түшүнүш аябай кыйын. Чын айткандачы. Ошонун баарын жалпак тилде, анан айтып атпайм жанагындай керек эмес. Ошонун баардыгын телевизор менен, же болбосо радио, же болбосо жана печатный издание менен чыгарып. Азыр мына мессенджерлер бар, ошол эле Facebook, Twitter, ошол эле WhatsApp группалар бар. Ошол жака эле баарын жайгаштырса болот. Элдер бат окуп эле бири-бирине таратып эле маалымат аябай жеткиликтүү болот. Туурабы? Мен оюм ошондой жеке ой. Рахмат, Нурлан. Мен да Нурлан байке айтканы менен макулмун, баардыгы мененчи. Анан кошумча катары айтат элем,
качан гана мисалы үчүн эң суу кызыктар болот элдердин активдүү катышуусунда, качан гана аны прямой шайласа да, на самом деле фундаментальный вопрос лежит в этом, да. Если глава эл өкмөтү будет зависеть от голосов этих избирателей, он, конечно, будет заинтересован, чтобы аларга ушул маалыматты жеткизип турушу. Ну ладно, азыр андай эмес экен. Азыр эми через депутатов, да, выбирают. Соответственно, депутаты должны быть вот в этом заинтересованы. Анан ушул механизмдерди, жана общественное слушание, вот это все прописано. Нужно обучать вот этих гражданских активистов, да, хотя кажется, вот их столько раз обучали, но нет, это же естественный процесс, да, одно поколение уходит, другое. Сейчас вот, например, во время пандемии бесспорно, да, вот этот всплеск вот этих гражданской активности, особенно среди молодежи, да. Вот ушел гражданский жаңы зарождаться эткен гражданский активисттер, молодой гражданский активисттерди үйрөтүш керек, аларды просвещать этиш керек. Ушундай механизмдер бар. Вот силер ушул механизмдер аркылуу талап кылсаңар болот деп ошолорду обучать этсек, анан ошолор талап кылышат да элдин атынан. Весь народ трудно обучить. Вот ошондой баягы көрүнүктүү лидерлерин обучать этип койсок, анан ошолор талап кылып, баягы механизмдерди ишке киргизет да. Ошол формалдуу кылбай, чындыгында эле талап коюп. Рахмат чоң, аябай жакшы талкуу болду. Жакшы сунуштар бердиңиздер. Булар эми ишке ашат деп ойдом, бир буюрса. Сиздерге да убактыңыздар бөлүп, өзүңүздөр сунуштарыңыздар бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Анда эмесе биздин бул онлайн жолугушуубуз аягына жетти. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.